Саламатсыздарбы, Лондондон түз эфирде BBC Кыргыз кызматы эл аралык жана спорт жаңылыктар менен тааныштырабыз. Студияда Акчулпан Койчиева. Президент Трамп Орусиянын шайлоого кийлигишкени жөнүндө өз чалгындоо кызматы айтканга карабай, кийлигишкен жокпуз деген Путинди укканы үчүн партиясы сынга алууда. Ислам мамлекети аттуу топ Ливиядан сүрүлүп чыкканда алардын артынан бир топ жаш балдар калган. Европадагы алгачкы коалалар, буларды Британияга Австралиядан көчүрүп келишти. Орус президенти Путин менен саммит өткөргөн соң, Америка Кошмо Штаттарынын президенти Дональд Трамп мекенине кайтып барып, катуу сын пикирге кабылды. Трамп Американын чалгындоо кызматынын билдирүүсүн эсепке албай, Орусия 2016 жылдагы президенттик шайлоого эмнеге аралашмак эле деп айтты. Анын бул айткандары партиялаштарына катуу тийди. Республикачыл Джон Маккейн Дональд Трампты тирандын алдына барып бүжүрөп калды деп айыптады. Президент Трамптын 2016 жылы АКШда өткөн шайлоого Россиянын кийлигишүү аракетин сындоодон баш тартканы жана Владимир Путинди күчтүү жана таасирдүү адам катары мүнөздөгөнү Вашингтондо көптөрдүн кыжырын кайнатты. Алардын арасында чалгындоо кызматынын мурунку директору Джон Бреннан бар. Ал Твиттерде президент Трамптын айткандарын чыккынчылыкка теңеп, аны Путиндин чөнтөгү деп айыптады. Ал эми республикачыл сенатор Джон Маккейн бул тарыхтагы Америка президенти тарабынан жасалган эң ыплас иш аракет болгонун айтты. Президент Трамптын Россияны сындоодон оолак болгону, балким Кремль анын таалылуу жерин кармап турат деген жоромолдорго жем таштады. Балким аны Москвага барган иш сапары тууралуу жагымсыз маалыматтар бар чыгар. Ал болушунча курч айтты. Алардын Трамп боюнча маалыматы жок. Бул кызыктуу билдирүү болду. Көп жыл мурун мен ал жерде болгом. 13-бү, 14-бү, айтор көп жыл мурун. Ал жакта көп ишкер адамдар болгонун айткан. Ачыгын айтканда, мен өтө ийгиликтүү ишкер болгом. Бирок мени менен кошо көп кишилер жүргөн. Мен тууралуу жаман маалымат болсо, эртеле кеч чыгат эле. Ал эми Трампты бийликке алып келген шайлоого Россия кийлигишкенин четке кагууга келсек, президенттин өзүнүн улуттук чалгындоо кызматын жетектеген Дэн Коатс билдирүү жасап, 2016 жылдагы шайлоого Россия кийлигишкени жана демократияга шек келтиргени тууралуу тыянагыбызда ачык айтканбыз. Өлкө коопсуздугу үчүн объективдүү чалгындоо кызматын улантабыз деди. Америкалык телеканалдын кабарчысы президент Путинге Хиллари Клинтон айымдын шайлоо өнөктүгүндө кибер чабуулун жасады деп айыпталган 12 орус офицери тууралуу документти карап көрсөңүз деп сунуш кылганда Путин буйтап койду. Биринчи кезекте Орусия мамлекет катары АКШнын ички иштерине эч кийлигишкен эмес. Шайлоону айтпай эле коеюн. Президент Трамп Конгресстин мүчөлөрү менен жолугат. Ага өлкөнүн атынан барып эски душманды жарга такай алган жоксуң деп айтууга даяр тургандар бар. Өздөрүн ислам мамлекети деп атаган топ Ливиядан сүрүлүп чыкканга 2 жыл болгону калды. Бирок бул топтогу чет өлкөлүк согушкерлердин төрөлгөн балдары калып калган. Кийин алардын көбү ата энесинин мекенине жөнөтүлгөн, бирок бир тобу кала берген. Кызыл айчык борборунда жашап жаткан 20 баланын келечеги тууралуу сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Булар өздөрүн ислам мамлекети деп атаган топ калтырып кеткен балдар. Өздөрүнүн эч кылмышы жок, башка өлкөдө камалып калган. Алар кармаштан аман калышты, бирок өмүр бою аң сезимдеринде так калды. Биз аларга алгач жолукканыбызда дээрлик сүйлөй алышкан эмес. Аларга барып турган деле эч ким жок. Бул алсыз, күнөөсүз балдарды коом обочолонуп жаман көрөт. Андыктан алар жетимканага камалган. Файзал бул балдар менен иштеген жалгыз психолог. Ал бир нече айдан бери балдар менен сүйлөшүп, иштешип келет. Аларды жаңы көргөн учуру дале эсинде. Алар узак убакыт бою коркуудан пайда болгон нерв жана жүрөк оорусу менен ооруп келишкен. Алар түнкүсүн уктай албай, сүйлөй да алчу эмес.
Жумана 10 жашта. Ал атасынан, энесинен, агасынан да ажырап калган. Башка балдар сыяктуу эле ал согуш отуна кабылды. Британия менен Америкага таянган күчтөр Сирт шаары үчүн күрөшкөн кармашта Жумана куткарылган. Ал үйүн сагынганын айтат. Биз анын үй бүлөсүн бир нече жума бою изилдеп жүрүп, Египетте изин таптык. Анын туугандары аларды 3 жыл мурун кеткенден бери көрө электигин айтышты. Балдарды Египетке алып келүү жөнүндө сүйлөшүүлөр создуктурулуп жаткан чакта, бул балдар деги эле үйлөрүнө кайтып келерин билишпейт. BBC'nin el aralık canlılıklarda görüp yatasızlar programması olan tağız. Japonya menen Evropa birimdeki erkin soğuda boyunca olutlu canlı gelişim diye kol koştu. Ağalayıp iki ekonomikalar ortasındağı soğuda da değerlik barlık tarifler joyulat. Президент Дональд Трамп импортталган буюмдарга миллиарддаган доллар тариф тагып жатканда бул келишим жеке кызыкчылыктардын торуна түшпөөгө үндөйт. Адам укуктары боюнча Европалык сот Орусиянын журналист Анна Политковскаянын өлүмү боюнча жүргүзгөн тергөөсүн айыптап, Орус бийлиги аны өлтүрүүгө кимдер буйрук бергенин табууга күч жүргөн жок деди. 2006 жылы болгон кылмыш үчүн 6 киши камалган. Политковская президент Путинди жана Чечинстандагы согушту сындап келген. Гавайиде Килауэа вулканынан атылган лава туристтери ташыган кайыкка тийип 23 киши жаракат алды. Туристтер лаванын океанга куюлганын карап жаткан маалда лава атылган. Жанартоо июнь айынын башынан бери атылып жатат. Австралиянын Аделейд аймагынан Британиядагы сафари паркына 6 түштүк коаласы жөнөтүлдү. Булар жалпы эле Европадагы биринчи коалалар. Окумуштуулар аларды көбөйтүүгө аракет кылмакчы. Бул коалалар Англиянын түштүк батышындагы Уилчер аймагына Австралиядан келишкен. Бүтүндөй Европа аймагы боюнча түштүк коалаларды мына ушул жерден гана таба аласыз. Австралиядан 5 ургачы жана 1 эркек коала алынып келинген. Эми алар Лонглингдеги жаңы үйүнө жайгашып алгандан кийин көбөйө баштайт деген үмүттөр бар. Ар бир коаланы өзүнчө жана топ катары катуу көзөмөлгө алуу менен биз алардын ар кандай жүрүм-турумдарын жана жекече кыймыл аракеттери башкаларга кандай таасир этерин аныктай алабыз. Коалаларды Британияга алып келүүнүн башка да себеби бар. Адистер алар калып жаткан көйгөйдү көтөрүүнү каалайт. Коалалар жоголуп кетүү коркунучуна кабылбаса да, аларды аялуу жаныбарлардын катарына киргизишкен. 19-чу кылымдын ортосунан бери алардын териси үчүн миллиондогон коалаларды өлтүрүшкөн. Ал эми жакын каралыкта эле үйлөрдү жана жолдорду куруу үчүн алар байыр алып жашаган аймактар бузулган. Коалалар бир күндө 500 грамм эвкалипт жалбырагын жешет. Ал себептен парк кызматкерлери бул өсүмдүктү да бул жерде өстүрүшүүдө. We have faced some challenges. We had obviously март айында жааган калың кар бираз кыйынчылыктарды туудурду, бирок андан бери аба ырайы жакшы болуп, өсүмдүктөрүбүз жакшы өсүүдө. Бул 6 коаланын достору күздө келери күтүлүүдө. Ага чейин дагы бул жандыктарды кантип коргоо керектигин көбүрөөк үйрөнүүгө жетишебиз деген үмүттөр бар. Орусиялык Пусси Райот аттуу активисттер тобунун 4 мүчөсү дүйнөлүк чемпионаттын финалында талаага чуркап чыкканы үчүн 15 күнгө камалды. Алар полиция формасын мыйзамсыз кийгени жана коомдук тартипти бузганы үчүн камалды. Ошондой эле аларга 3 жыл спорт окуяларына катышууга тыюу салынды. Пусси Райот тобу Орусиядагы адам укуктары тебеленгенге каршылык билдирдик деп айтышты. Ювентуска жаңы эле келген Криштиану Роналдо чоң акча үчүн Кытайга же Катарга которулуп жаткан оюнчулардан айырмалуумун деди. 33 жаштагы португалиялык оюнчу биринчи күндөн тартып расмий түрдө клубка кошулду. Ал Ювентуска ийгилик алып келүүгө умтулам деп айтты. Жаңылыктардын соңунда футбол көрөрмандары Гарет Саутгейттин маскасын кийип алып, Лондондогу метродо майрамдашууда. Анткени Саутгейт метросун убактылуу Англия капитанынын ысымы менен Гарет Саутгейт станциясы деп атап коюшту. Пикадилли багытындагы станция бүгүн түнгө чейин Гарет Саутгейт станциясы деп аталып турмакчы. Футбол бүтө элек, жаңылыктардан кийин дароо эле BBC Кыргыз кызматынын дүйнөлүк чемпионатка арналган атайын берүүсүн көрүңүздөр. Интернетте эске сала кетейин, биздин дарек BBC Кыргыз Чекетком сайтыбыздан жаңылыктарды окуп, радиосу дагы уксаңыздар болот.
жаңылыктар дошту менен жыйынтыктайбыз. Алар алып барган Акчулпон Койчиева, кезекте футбол берүүбүз.